Акын Түмөнбай Байзаковдун жаш курагы согуш маалына туш келип, өлүм, өмүр, кызыл кыргын, кара сүргүн эмне экенин ал жаштайынан түшүнгөн. Согуштун алгачкы жылдарында ал кан майданга аттанып, Ленинградда согушка катышып, бактысы бар экен, аман кайткан. Ыр жазууну ошол согуш маалында баштап, акын катары согуштан кийин элге таанылган. Акындын «Согуш эмне» ырын мен сиздерге окуп берейин. Согуш эмне? Согуш эмне? Тынчтык күндөн айрылуу, жерди, элди каптап кирет кайгыруу. Жолугушат өмүр, өлүм бетме бет, жеңиши жок, болбойт артка кайрылуу. Согуш эмне? Шаарлардын кыйрашы, кары жаштын кан аралаш көз жашы, кутман кездин, өмүрлөрдүн душманы, кыргындардын, өлүмдөрдүн сырдашы. Согуш эмне? Жер жамалын өрт алуу, апааттардын чеңгелине кармалуу. Мындай кезде башты жерге салдырбай, мындай кезде алга умтулат ардануу.